Ушул каштан кочкордун козуларынан болсо алат элек деп көбүңүздөр сурайсыздар. Мына ушул четте турган козу кочкор эки тиштен төрт тишке өтүп атат. Ушул биздин колубузга кайра келип калды. Козу кезинде сатылган эле каштан кочкордун козусу. Бою 92-93, эки тиштен төрт тишке өтүп атат. Жүнү таза, куйругу ачык, разрези бар. Энеси чоң чоң гисарлардан. Тумшук, кулак жолунун жонунун тегиздиги, көкүрөктүүлүгү, жүнүнүн тазалыгы баары жайында. Жүнү самсалап жүдөгөн үчүн кыркылган, туугандар. Кимге жаккан болсо, баасы дыйкан бап эле, арзан эле, туугандар. Мээнетке, эмгекке жараша баасы 80 000 сом. Мына ушул баасына толук туура келе турган кочкор. Былтыр пробный коюлган, кубутуна гарантия буюрса. Кимге жаккан болсо, видеону аягына чейин көрүп, мына ушул атасын байкаңыздар, кочкордун өзүнүн сын сыпатын байкаңыздар. Азыр арзан кезде алып койсоңуздар, утуш сиздердики, туугандар. Андыктан жактырган болсоңуздар, номерлерди калтырабыз, тез арада чалыңыздар. Кара Кулжа районунан баардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштурабыз.